Саламатсыздарбы? Бул биздин бүгүнкү пресс-конференция берип атканыбыздын себеби электр энергиясы жалгыз эле Нарын элинин көйгөйү эмес, жалпы кыргызстандыктардын көйгөйү болуп жатат да бүгүнкү күндө. Биздин 2010 жылкы бийлик алмашуу ушул энергиянын тарифтеринен келип чыккан болчу да. Ал эми ошол кезде убактылуу өкмөттүн 20 апрель 2010 жылкы номер 7 неме менен чыгарган токтомун энергетика кымбаттабасын дегенин бүгүнкү өкмөт жокко чыгарышып 1-июндан баштап жокко чыгарып 17-июнь 2014 жылкы номер 336 токтом менен кайра тарифтерди көтөрүүгө өкмөт токтом чыгарышты. Ошондо бул трехфазка боюнча элдерге мындай неме кылып атат да, трехфазка тиги 1 сом 20 тыйынга көтөрүлүп 5 НДС 20% кошулгандан кийин 1 сом 47 бүтүн 4 немеге көтөрүлүп атат да. Ошондо 1 сом 48 тыйындан тагыраак айтканда айланып атат. Ал эми сельхозхозяйствого, фермерлерге көтөрүп атат 1 сом 32 тыйындан бүтүн 7-ге, немеге процент кошулгандан кийин, налоговый процент кошулгандан кийин 1 сом 70 тыйындан көтөрүлүп атат. Бул бүгүнкү күндө жалгыз эле Нарын элинин көйгөйү эмес, жалпы кыргызстандыктардын көйгөйү. Ушул тарифтердин көтөрүлгөнүнө каршы чыгып, 90 канча баланын бүгүнкү күндө 103 балага жетти, башка элдер жаракат алды, өмүрү кыйрылган болчу. Анан биз ушуга нааразычылык менен кайрылып атабыз. Нарындын 45 градус суук, климаты оор шарт. Ошондо да 2010 жылы ошо бүтүндөй Нарын эли көтөрүлүп турган кыштын ооругуна карабастан 45 градус суук. Ал эми бүгүнкү күндө көрсөтүп атышат, эми кээде журналисттер кечирип коюңуздар, жогорку кеңештеги депутаттын жашоосун көрсөтүп жатасыздар КТРКдан. Бакыт Жетигенов беле, Ар намыс партиясынын мүчөсү депутат. Ошол менен Ыргал Кадыралиеванын жашоосун көрсөтүштү да КТРКдан. Алар бир ушундай целый комнатаны газ плита, Бишкекте суусу да бар, ысык суусу да бар, газ плитасы, газы бар. Кайра электрический немелери бар. Бүт бардыгын коюп алганда плитасынан бери. Ошону телевизордон көрсөтүп элге сыймыктануу менен карап атышат да. Бизге кышка ушундай абдан даярдыктабыз. Туура, алар даярдыкта. Свет өчүп калса газ менен иштейт, газ өчүп калса тетиске, бардыктарын кошуп алышкан. Алар даярдыкта, көмүрдү алат. Бүгүнкү күндө биздин депутаттар алып аткан эле айлыгы 30 миңден жогору, күнүнө мамлекеттик эсептен каржыланып, бензини, ичкен жегени, жашоосунун бардыгы бекер болуп турат. Ал эми Нарындагы шарты оор, суугу катаал жерге барып эч бир адам жашоо турмушун, бизде газдын жоктугун, көмүрдүн ушул күндө жоктугун эч ким көңүлгө алып, эч жерде маалымат берилген эткен жери жок. Бүгүнкү күндө ушу биздин депутаттарда кыдырып, Нарында шарт кандай болуп, кышы оор эле деп, эч ким бир депутат басып барып койгон жери жок. Ушул бүгүнкү күнгө чейин. Ал эми өткөндө болсо 120 депутатыбыз светти кымбаттатуу боюнча өкмөткө түртө салып, бардыгы элдин атынан шайланып келип алышып, гособеспеченияда отурушуп, эл үчүн бир да ооз ачпастан, үн катпастан өздөрүнүн үйүндө газ плиталарын көрсөтүп коюп отурушат да. Бирөө да бир ооз сөз айтып коюшпастан. Булар элдин атынан шайланган, бардыгыбыз шайлаганбыз ушул шайлоодо. Ушул депутаттар элдин жашоо турмушун оңдойт, могурети жашоого келет деп. Убактылуу өкмөт болуп аткандары тигинтип айтып эптеп 4 жыл кармаптыр да. Ал эми ушул Атамбаев деген мына, ушу свет боюнча кымбаттатпайбыз деп жанагынча балдардын өлүмүн кыйып эмне, ушуларды эле президент болсун. Кайра эле Бабак кийип менен Акаевдин шапкесин кийип, анан бир быйыл суу деген тиги момундай тиги кургакчылык болуп атат, мынтип атат деп ар кайсы шылтоолорду айтып жатышпайбы? Элге белгилүү эле болуп турат суунун сатып ийгени. Нарын суу кадимкидей эле агып өтөт атат, Нарындан өтөт. Баягы мурунку эле деңгээлинде. Былтыр эле энергетика министри мактанып атты эле, 19 канча миллион куб сууну биз деген толтуруп койдук, суу саткан жокпуз деп. Бүгүнкү күндө Артыкбаев аны сууну сатмак түгүл, эчтекеси жок калтырып келатат. Керек болсо ушу курулуп турган ГЭСтерибизди оор акыбалга учуратып атат. Мына коррупциянын тамыры каякта жатат. Анда биз эмнеге митингге чыктык? Анда эмнеге жанагынча баланын өмүрү жокко тете болду? Ушундай оор акыбалда жашап атабыз нарындыктар. Ал эми биринчиси ушул энергетика боюнча, экинчиси мына бизге Нарынга жолго тыйын акча бөлүнгөн.
Бүгүнкү күндө оор машиналар өтүп жатып, жаңыдан курулуп, бүтүп бүтпөй аткан жолубузду кайрадан бусуп, кайра жасап жатышат мына жолдо. Акыбалы оор, абдан оор. А жерде баягы эле чиновниктердин жүктөрү тонналаган Кытайдын машинасы өтүп жатат. Жолубузда эң татаал мезгилде баягы биз губернаторду чогултуп, укук коргоо органдарын чогултуп, круглый стол өткөрдүк. Ошол жерде ушул жол маселесин көтөрдүк, светти көтөрдүк, шарпыстын оордугун, көмүрдүн жок болуп аткандыгын, трехфазканы бир фазага неметип койсо, элдер ар кайсы комнатага электрический немелерди сайса, кайрадан тиги бүт керек болсо тиги ошол алып барып койгон жана трансформаторлорду алмаштыра албай атабыз деп атпайбы? Ошонун баары мына күч келип кышында вообще свети жок калышыбыз мүмкүн. Мүмкүн эмес эле болот ошол. Мына ортодо распред компанияларга өздөрү чыгарып аткан жерден 20 тыйындан чыгара алат. Распред компания 70 тыйын менен 1 сом 20 тыйынга алым сынбай бүгүнкү күндө элдин оор шартына карабай көтөрүп атышат. Ошол распред компанияны жоюп эле, тестке өткөзүп туруп эле мурункудай өстөрү саттырса болмок. Мына өкмөттүн коррупция жасап каяка неме кылып жатканы. Экинчи жолду айттым да, үчүнчүсү андан кийин круглый стол уюштургандан кийин Нарынели чогулуп, эмгекчил айылына Нариман Түлеевдин айылына чогулдук. Ошол жерде бизде мындай сөздөр болуп жатат. Намысыңар барбы? Керек болсо андан чоң коррупция жасаган адамдар кутулуп кетти. Андан чоң кылмыш жасаган башкесер Батукаевди кысыл килемге салып туруп, бийлик өзү кийлигишип бир күндө документ даярдап чыгарып ийишти. Телевизордон байма-бай момунчаны жеп салыптыр, тигинтип минтип атат дегендер чыгарды. Келдибекти чыгарганына биздин каршылыгыбыз жок. Нарынели деле соцфонддо ошол аябай реформа жасаган чындыгында. Мына ошондо бизди дагы нарында элдер бастырбай калды. Ары бери намысыңар барбы? Келдибековдун аялы менен али аксы эли чыгарып кетти деп. Мына Исай Өмүркуловду чыгарды, мародер болгон Мадылбековду чыгарды, Эсенамановду чыгарды, Мурзалиевди чыгарды, Мегакомду тиги неме кылып аткан, Учкун Ташбаевди чыгарды, бүткүл Кыргызстандын мүлкүн сатууга уруксат берип көп коррупция жасаган Турдумамбетовди чыгарды, Мамытов, Жапаров, Ташиев, Келдибековдор эми бул бийликтин тиги каралоосу менен камалган адамдар болчу, буларды чыгарышты. Анан бүгүнкү күндө эч мына сот бүгүнкү күнгө чейин 3 жылдан бери эч кандай акыйкат чечим чыгарбай, Нариман Түлеевдин ден соолугу оор, катаал, эң жаман личий немеде болсо да, диагнозу ошондой акыбалда болсо дагы 3 жылдан бери мына камап эч кандай чыгарган эткен жери жок. Нарынел ушул талапты коюп эмгекчил айылында 400 киши чогулдук. Чукулда ошо жол тосууга чыккан атабыз. Сентябрдын 10-унда ошо энергетика боюнча жана жол боюнча нарында митинг болгон атат. Ал митингке бүткүл кыргызстандыктар деле чакырабыз. Светте бардык бүтүндөй кыргызстандыктар жана чоң үйү дагы, кичик үйү дагы бардыгы жагат. Свет жалгыз эле нарындыктарга керек эмес. Үчүнчү талабыбыз ошол тиги Нариман Түлеевдин абактан бошотулуш үчүн эмгекчил айылынан Кытайга каттаган чоң машиналардын жол тоскон атабыз. Сентябрдын 16-сында өзүбүздүн Нарын элине неме тоскоолдук келтирбейбиз. Себеби ал элдер жалаң бүтүндөй кредит менен светтери неметип жанагындай кыйылып оор шарт акыбалда болуп аткандыгы үчүн өзүбүздүн элибизге тоскоолдук кылбайбыз. Өзүбүздүн элибиз Бишкекке жана башка жактарга каттай берүүсүнө неме кылабыз дагы. Кытайдан чыккан чоң машинени тособуз. Кытайдан жана груз менен чыгып аткан чиновниктердин машинелерин. Ушул 3 талап менен келгенин мен атайын Бишкекке өзүм монореки пресс-конференцияга ушу тыйынымды төгүп. 20-сына митинг болгон Жок, 10-унда болот. 10-унда. Жок, 10-нан баштап 10-ундагы неме берилбесе 16-сында жол тособуз. Элге тиги маалымат иретинде жыйынып акциялар. 10-нан баштап уже ачык акциялар күнүнө десек болот, байма-бай болуп турат. Акыркы чечим 16-сында уже эгер ушул тиги кыргыз эли Теңир Тоо астына коюп аткан тиги талаптарын, ушу эл айтып аткан көйгөйлөрдү чечпесе, анда тиги 16-сынан баштап жол тосуу акциясына чыгабыз. Жол тосууда азыр тиги мына азырда сүйлөшүүлөр болуп атат. Алар айтып атышат, силер жол тоспой эле келгиле, биз силерди бияка кабыл алып эле сүйлөшөлү деп. Теңир Тоолдордогу мурунку 2010 жылда эле ушундай сүйлөшүүлөр келгенбиз, бирок келгенде Теңир Тоону ошондо эле Данияр Үсөнов шылдыңдап кайра. Ошол маалда ар кандай тиги туура эмес сөздөр менен ошо өкмөттүн жыйынында дагы маалыматтарды берген. Бүгүнкү күндө Теңир Тоолдор Бишкекке келип, же ак үйгө келип, переговорго келбейт. Эгер жол тосулса, ошол эле Атамбаев өзү Нарынга да барып жүргөн.
ушул эле эжелер ушул эле биз менен антташып да жүргөн нан иштеп. Барса антын бузду Атамбаев. Келсин нарынга келип ошол жерде антымды буздум, кечирип койгула Тегир Тоолдар, мен силерди алдап кеттим деп өзүргө кечирим сурап, ошол жерге переговорго биз Отунбаеваны дагы, Атамбаевди дагы, Бекназаровду дагы, ошол эле Юстиция министрлигинде отурат азыр Шыкмаматов. Аны дагы ошо нарынга чыгарабыз да. Нан көтөрүп алып башкан ант ушпайбыз деп. Нан тиштеш. Биздин жанагы ооз ачпай, элдин көйгөйүн чечпей отурган нарындын 11 депутат экен нарындан. 11-дин баарын айта албайбыз, ушунун 9-ун азыр биз эсепке алып атабыз. Ооз ачпай отурган депутаттар же элге барып ошол жерден эмне кемчилиги бар экенин анысын айтсын, же болбосо тиги бул жерден эле мандатын тапшырып эле кой элге иштелбей калып кечирип койгула деп эле ошол күнү кете берсин да. Биз ушундай чечимге келдик. Чакырабыз. Эми баары депутатты чыгара албайбыз, эми нарындан 11 депутатыбыз бар экен, ошонун 9-у ооз ачпай отурат, ошо 9-ун чыгарабыз да. Анан баягы иштеп аткандарына Негизи мындайда, биз чөлкөн боюнча неме боюнча шайлаган эмеспиз депутатты. Партия боюнча шайлаганбыз. Биз Ош нарын деп бөлбөйбүз. Жалпы керек болсо ошо партиянын лидерлери барыш керек, Кулук барыш керек, Текебаев барыш керек. Ош нарын түндүк түштүк деп бөлбөш керек. Булар барыш керек. Биз партия боюнча шайлаганбыз. Бардыгы ошонун бардыгына биз добушубузду бергенбиз. Көп эле адамдар чыгып атат. Мына биз кечинде деле 9-10го чейин ушул бийликтеги адамдар менен да переговордо болуп чыктык. Ошол эле СМБда азыр аркабыздан түшүп иштеп атышат. Ошол эле адамдар дагы переговордо болуп атат. Алар айтып атышат, "Мына Нариман силерди каржылап атабы" деп атышат. Же Нариман силерди канча күн багат? Же Келдибековди бир ай силерди бага алабы деп ушундай суроолорду берип атышат да. Баарын акчасы жок. Бүгүнкү күндө мына ачык эле айтып коелу. Туура биринчиден Свет элдин баарынан өткөндө элдин баары көйгөй болду. Экинчиден жана Нариман Төлөевдики намыс болгондо намыстан нөбөттүк. Мына ошол жерде бир топ адамдар да келип айтып атышат, өлгөн адамга деле өкүрөт экен. Анан ушу Нариман ушу тири турганда моунча жардам бергенден ушу Нариман үчүн эле биз кыйгып чыкпайбызбы? Отуруңуз. Эми жок. Мындай да коррупционер эмес, коррупционер десе эгер аныктап бүгүнкү күндө акыркы чечим чыгар элек. Жок, отуруңуз. Камалганда негиздеп кое албайшат ушунгө чейинчи. Азыр коррупционер деп мына буга чейин журналисттер силер көп берип алдыңар, КТР аркылуу, тияк аркылуу. Бирок коррупциясын ошол эле СМБда, ошол эле прокуратурадагы кое алган жок. Бүгүнкү күндө коюп, бүгүнкү күндө далилдеп, мына сенин тиги карысың могу жер экен деп бетине кое алган жок. Биз да процесстерине далай жолго катыштык, азыр интернет сайттарында да турат. Ошол эле тиги счетный палата, ошол эле тиги прокуратуранын балдары тергеген материалдарын кайра ошол материалдын ичинен таба албайчат. Булар кирген далилдерин да бүгүнкү күндө делодон табылбай атат. 38 барак тиги материал. Ошол эле маалда счетный палатанын немеси мына сайттарга да илинип турат. Мени СМБга алып келип эле ошол жерде 3 күн мени иштетип эле могу материал жазасын деп мени жаздырган. Мен бул жерде эч кандай далил кое алган эмесмин деп өзү да сөз сүйлөп атат счетный палата. Бүгүнкү күндө журналисттер дагы же эл дагы муну коррупция деп айтууга чечим, акыркы чечим чыга элек. Эгер коррупциясын далилдели багандан кийин буларды кое бериш керек деп атабыз. Экинчиден бул жерден Нариманды каржылап алат деген дагы ар кандай маалыматтарга тарап кетиптир. Бул жерде Наримандан эч кандай колдоо же эч кандай неме болгон жок. Бүгүнкү күндө электр энергияга ар бир бай, ар бир фермер, ар бир адам бүгүнкү күндө өзү колдоп атат. Ошол эле маалда биз намысыбыз менен бололу дагы ушул Нариман Төлөевди кошолу деп жалпы элдин чечими менен мына чечимде турат протоколдору 26 өткөн жыйын менен. Ошо менен 3 чечим кылып бекиттик бул жалпы элдик. Ошол эле маалда мына нарында канча күн силерди кармайлап, канча күн неме деп кечинде дагы суроо болгондо мен ошол эле бийлик органдарына айттым. Бүгүнкү күндө Нариман ал жерде элди коргобойт, же элди ал жерде бакпайт, же элди колдобойт. Ал жерде ар бир адам келип өзүн багат. Мисалы үчүн мына 2010 жылы революцияда Атамбаев деле айтпайбы? Мен нарынды монча миллион берип мен көтөрүп нарынды алып чыгып койгом деп. Же Отунбаева да айтпайбы? Монча миллион бизге. Ошого мен жооп берип коеюнчу чоңуз. Мындайда. Бизге нарын басып бергендер. Мындайда тиги Нариман биринчиденчи мен анын тиги түрмөдө жатышына такыр каалабайм. Каршымын жатышына, ушул күнгө кармап жатышына. Нариман биринчиден бизнесте жүрүп байыган адам. Бизнес менен. Ал мамлекеттин акчасына муктаж деле эмес мындай алып келгенде, чынында. Эмчиктеги элди көтөрүп акча менен берип көтөрсө булар эбак эле берип көтөрмөк. Бербейт булар акча. Просто өз-өзгө намыс
биринчиден. Экинчиден тиги бизди деле айтып атат, Келдибектин аялынча жоксуңарбы, ак сейилинче жоксуңарбы. Анын үстүнө биздин кулунубуз, ошол деген элди каржылап келген, элге каралашып келген. Ал бирби, экинчиси мына Атамбаев деле 2010-жылы нарын эле акчасы жок эле чыккан. Болгону 30 миң берген, 21 мүчө 500 сомдон единица эле салганбыз агачы. Бир тыйын да беришкенбиз, биз акчасы жок эле чыгабыз, биз деле намыской элбиз. Мына ошо коррупция кылды го, өз мойну менен тартсын деп 3 жыл күттүк. А эмне тигине жантөрө мантөрөсүнүн баары басып жүрөт. Коррупционердин баары тиги тайралаңдап бийлеп жүрөт. Анан ошого атаандашасың да, жиниң келе чыгарсын. Чыгарбаса биз барабыз, көп жаман шакка барабыз.